Алтыным, кыргызым, берекем, космосым. Сен ушунчалык сонун затсың, өзүңдү билгиниң. Тез кабар көрүүчүлөрүнө арналат бул видео. Тез кабар каналын көрүңүздөр. Сиздин турмушуңузга, тиричиликке керек нерсенин баардыгы ушул жакта бар экен. Мен бул каналды өзүм аябай сыйлайм, сүйөм. Өзүм дагы көрүп баштадым, Кудай буйруса. Мени ушул каналдан көрүңүздөр, өзүңүздүн турмушуңузга керек нерсени ушул каналдан табыңыздар, чогуу көтөрөлү. Кеттик анда. Молодец.